Assalamu alaikum, Sunny Trade YouTube kanalının katılımcıları. Bugün bizde Abzor'da 2017 yılı Kia Sportage ülgüsünde bir maşine. Abiyon 1.7 dizel, 5 orundu. Öngü mokru asfalt tıp kutken bunu. Maşine jakşı, taza. Келгиле сразу эле краскасын талшына бер мен текшерели. Бул аппарат 150'ге чейин таза көрсөтөт. 150'ден өтсө краскаланган болуп эсептелет. 79 92 таза. 90 таза. 79 таза. 79 таза. 87 таза. 86 таза. 102 таза, 80 таза, 87 таза, 81 таза, 90 таза, 87 таза, 102 таза, 72, 74 таза. Бул неге тартпай тасыңар десеңер, бул пластик бампер. 81 таза, 92 таза. 71 таза, 81 таза, 86 таза, 96 таза, 102 таза, 114 таза, мол үстүндө тартып болу, текшерип, 74 таза. Полностью родной краскада, бир да краскаланган жери жок. Комплектацияларына келе турган болсок, биз повторитель поворотнику бар, без ключевой доступ бар, механическое сиденье. Алар күзгүлөрү ачылып жабыла турган. 2017 жылкы машине, 5 орунду, кожаный чёрный салон. Люк жок. Оталдар көрөлү. Батарейка отурып калган экен, аккумуляторун от алдырдык. Мультируль бул машине. Пробеги 197 000, оригинальный пробег. Комплектацияларына келе турган болсок, светофордо турган учурда өзү өчүп жанат бул машине. Режим вождениясына келе турган болсок, режим вожденияга келе турган болсок, спорт режим, эко режим, эки режим вождения бар экен. Эко режим, спорт режим. Бул кондиционер, старт-стоп, радио. Бул жерде дискрет. Бул подогрев сиденьясы бар алдында, экөнүкү тең. Коробка передач. Жакшы переключаться этилет. Hiçbir talçoğu yok. Çö tam. Çorni kojini salon, artkı salonu arasak. Bagajnik çoğun. Просторный, bulktoru. Багажник тики буралган экен. Точечный заводской сваркалары өзгөргөн эмес, эки жагы тең таза. Чириген жерлери жок. Мотору 1.7 дизель. Бул буралган эмес. Капот кой. Ушундай машина. Kia Sportage.